Достор, кандайсыздар? Дагы бир хайп проектке кирип жатам. Бул сайтка биз 10 доллар салып алдык. Мынакей, бул жерди басып, анан бул жерден адрес алдык. Ушул адреске 10 доллар салып алдык. Анан биз үчүн VIP 2 ачылды. Эгерде акча салбайм десеңиздер деле, VIP 1 аркылуу иштесеңиздер болот экен. VIP 1де 30 центтен иштесеңиздер болот экен, бирок минимальный акча чыгаруу канча экенин азыр көрөбүз. Анан бул жака кирип, азыр задание аткарабыз. Мынакей, алты задание аткарат экенбиз, азыр көрөбүз. Бир, эки, үч, төрт. Азыр төрт эле задание берип койду. Заданияны аткарып алдык. Эми withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. Эмне үчүн 382 болуп кетти дегендер үчүн түшүндүрүп айтып коеюн. Себеби мен VIP 0дун да заданиясын аткаргам акча салбай туруп, ошон үчүн 32 цент кошулду. Азыр ушул акчаны чыгарууга коебуз. Минимальный акча чыгаруу 3,5 экен. 32 центтен топтоп, 3,5 кылып чыгарып кетсеңиздер болот. Азыр биз Bybit биржасынан алып атабыз. Мына, достор, 382 деп жаздык. Бул жердеги балансты бул жерге койдук. Адрес Bybit тен алып келип, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. Азыр күтөбүз. 16дан 30 мүнөт өткөндө 3 доллар 82 цент түштү. Азыр бул акчаны чыгардык. Азыр бул акча түшкөнчө мен VIP тарифтери боюнча тааныштырып турам. Мынакей, VIP 0 тарифинде күнүнө 30 центтен иштесеңиздер болот экен, 0,15тен төлөп берет экен. Ал эми VIP 2 тарифинде 0,88тен төлөп берет экен, төрт задание аткарат экенбиз. 3,52 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки VIP 3 тарифи 30 экен, 14 доллардан күнүнө иштесек болот экен. Ал эми VIP 4 тарифи 99 экен, күнүнө 53 доллар 52 центтен иштесек болот экен. Андан кийинки тариф, ал эми VIP 5 тарифинде 199 доллар салып, күнүнө 119 доллар 52 центтен төлөп берет экен. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай, аябай чоң процент менен төлөйт. Ошондуктан риск дагы чоң, достор. Өзүңүздөр VIP тер менен таанышып чыксаңыздар, түшүнөсүздөр. Ошон үчүн риск кылам дегендер гана иштеңиздер. Анан кошумча команда түзүп дагы иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ошол ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, силерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Анан, достор, бул жерде, мына, достор, 3 доллар 43 цент биздин балансыбызга түшүп келди. Комиссия алат экен. 2024, 03, 03-ай 13ү, 16дан 34 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга түштү. Ушул сайттан түштү, достор. Комиссия алат экен чыгарып атканда. Бул жакта 16дан 30 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, бул жакта 16дан 34 мүнөт өткөндө келип түштү. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, бул сайтта аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Акча салганда дагы рискке даяр гана акчаңыздарды салып иштеңиздер. Эгер салып иштейм десеңиздер, салбай дагы иштесеңиздер болот VIP 1 тарифинде. Ошол, достор, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик.